Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 16-июль 2024-жыл, Бишкек шаары алдыда обменкаларды көрүп алыңыздар, туугандар. Каналда каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, оң тарапта подписаться кнопканы басып, биздин каналга катталганды унутпаңыздар жана оор келбесе, видеого лайк басып коюңуздар кызмат үчүн. Мынакей, туугандар, Абдрахманов көчөсү Бөкөнбаев көчөсүнө чейин ачылган, мына көрүп алыңыздар. Ушул жактан да келсеңиздер болот. Буюрса, жакын арада Моссовет жактагы ачылып калат. Анда эмесе, баштадык, туугандар. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчү. Бренд акча алмаштыруу жайында: доллар 85 сом 10 тыйын, рубль 96 тыйын, фунт 105. Ихсан ЛТД, бул жерде доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом 20 тыйын, рубль 96 тыйын, саты 97,5 тыйын, лира 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом, фунт 107 сом, дирхам 22 сом 50 тыйын. Эң жогору Центр акча алмаштыруу жайында болуп турат. Рубль боюнча 96,1 тыйын, доллар 85 сом 10. МКС: доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 96 тыйын, дирхам 22 сом, фунт 109 сом. Ордо Финанс, бул жерде доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом, рубль 96 тыйын, фунт 110 сом. Банктарды тартканбыз, өйдө жакта подсказка болот, кирип көрсөңүздөр.